Менин аты жөнүм Жаныбекова Гүлнур, Ош шаарынан болобуз. Келечек кооперативди биз биринчи YouTube каналынан көрүп келдик. Айдын 18инде сүйүнчүлөштү, үй издеп баштагыла деп. Азыр Кызыл Аскерден үч комната үй алдык. Ошо бүгүн оформить этип, сүйүнүп турган чагыбыз. Келиңиздер, ишениңиздер. Биз аябай башында бир эки үч жолу келген элек, кичине финансы жактан жетишпей кайра кеткен элек. Бирок бизде мындай ишенбөөчүлүк болгон жок да, жүрөгүбүздөн ишенип эле жазылып кеткенбиз. Биз 2 миллионго жазылдык. Первоначально 25%, 580 000 төктүк. Биз квартирада турдук буга чейин, 7-8 жыл болду, Ак Ордодо турабыз да. Ошо кудай кааласа, үйүбүзгө көчүп барабыз. Биз ал үйдү, билбейм, мындай аурасы жакты. Биринчи барганда эле жакшы немеси дагы, мектепке, негизи биз мектепке дагы жакын болсо деп жүргөнбүз. Ошо мектепке дагы жакын экен, жолго дагы жакын. Анан эми буйрук экен, ошо көп үй издедик негизи. Бирок бул үйдү башынан көрүп эле, андан кийин дагы көптөгөн үйлөрдү издеп жүрдүк, бирок кайра эле тигил үйгө бардык да, башында көргөн үйүбүзгө эле. Ошо башында эле жагып, ошол үйгө бардык кайра. Коркуу деле болгон жок, туура эле кабыл алып, туура эле түшүндүк да. Ооба, бир аз баягы ситуациялар болбодубу, аны туура эле кабыл алып, аябай тынчсызданганыбыз эле жок да, ишенип эле, жүрөгүбүздөн эле ишендик. Ошо буйругу, кудай кааласа, жакшы болот деп эле, жакшы жака эле, оюбузду жакшы жака эле буруп аттык. Келечек кооперативинин жалпы жамаатына ишиңерге ийгилик, атына заты жарашкан келечегиңер кең болсун. Бизге окшогон карапайым элдерге бул аябай удобный экен да келечектин шартычы. Ошо жазылыңыздар, ишениңиздер. Бизден кийин дагы ошо күтүп аткандар бар, силер алсаңар ишеничтүү болуп жазылат элек дегендер, жазылыңыздар, үйлүү болуңуздар. Ар бир адам баягы өз үйүндө жашаганга не жетсин, ошо үйлүү болуңуздар, ишениңиздер. Сиздерге ишиңиздерге ийгилик, жалпы жамаатыңыздарга.